Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кандайсыңар, туугандар? Иштериңер жакшыбы? Бүгүн 31-март, Жалал Абад шаары, Сузак районунда жүрөбүз, туугандар. Курс валюта рубль доллар бүгүнкүсүнү силерге тартып коюп коеюн деп келдик, туугандар. Курс валютабыз банк компаньондо доллар 80 сом болуп атат экен, сатылыш баасы 82, евро 90,50 тыйын, сатылышы 92,50 экен, туугандар. Рубль 92 тыйын, сатылышы 1 сом 5 тыйын экен, туугандар. Бул банк компаньон болот, туугандар. Кийинки банкыбыз Эко Исламик банк. Эко Исламик банкта бүгүн курс доллар сатылышы 82, өзү 80 сом болуп атат экен, евро 90 сом, сатылышы 92, рубль 92 тыйын экен, сатылышы 1 сом 5 тыйын. Бул Эко Исламик банкта, туугандар. Кийинки дагы бир банк, Банк Азияны билип өтүп кетели. Мына, Банк Азия, доллар 80 болуп калыптыр бул жерде, сатылышы 82 сом экен, рубль 92 тыйын, сатылышы 1 сом 3 тыйын, туугандар. Доллар дагы 1 сомго түшүп калыптыр, туугандар. 31-март, Сузак району, туугандар. Лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула.